Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүнкү берүүбүз кичине башкачараак болмокчу. Нет, ал колду. Байке. Руки. Не сахар берүүсү? Умар даданы. Жок, жөн эле ачканбыз. Бойду цехке келдик, достор. Жыл жыйынтыктоочу бир выпуск кылып коелук деп чечтик. Өзүңүздөр деле билгендегидей, Не сахар долбоору көптөгөн съемкаларды чыгарып жатабыз. Анан көп жактарга барып, жанагы ресторан, кафе, мал союучу жайлар, нан чыгарган цехтер баары жабылып, кайрадан ачылып, жакшы иштеп аткан малдар десек деле болот. Туугандар, ошол берүүлөрдүн баарын тең азыр сиздерге көрсөтүп берелик деп чечтик. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Саламатсыздарбы? Эмне экен бул? Сладости дейт, ванильный, Мир сладости деген кондитерский цех экен. Жей албайсыздар форманы. Карагылачы могун кирин. Достор, мына бул жердеги адам жууна турган ванна да, болчу. Ванна кадимки эле. Анан ушуга идиш аяк жууганга болбойт буга. Туугандар, биз бүгүн Мир сладости деген кондитерский цехти көрсөттүк. Бойный цехке келдик, достор. Адал деп анан сатасыңар ушуну. Ветврачтар келеби бияка? Жууп тазалап алып кетип баратат тигин ича-карын бүт баарын тең. Эмне мынчалык кайдыгер карап атасыңар? Эмне кылып атышат силердин көзүңөр жумуш үчүн? Элдин баарын өлтүрөсүңөр ооруп. Не сахар берүүсү? Умар даданы. Жок, жөн эле ачып коюңуз. Жөн эле ачып коюңуз дейм. Биякта коммерческий деятельность көрүп атпайсыңарбы? Иштеп атасыңар. Арча бешик дейт. Кара балта, үчүнчү кемин. Ярмарка дейт, ярмарка. Микраштарга ташташат экен. Манас. Биякта полный мына кара балта, кемин, сокулук. Чалдабар дейт. Центр Дамир, новый глобустар, народный глобус полный таштайт экен да булар. Ма, кала чепчик бакил коюп коет. Эмне, шаурманын этиби? Качы болду. Карачы. Тартып койдум. Нан менен бул майларды аралаштырып чыгарасыңарбы, э? Достор, бул жакта деген бул работник ушул жерде эле иштейт экен. Анан хозяиндар менен сүйлөшкүлөчү, мен тартпай болуңуздарчы деп суранып турам, э? Проект Не сахар, Умар Даданов. Алар бакилы чепчик. Салам алейкум. Тамактын дагы көрүнбөйт. Анан түкүрбөпсүз да, э? Кухнянын ичинде эмне түкүрөсүң? Э? Жок, ичинде түкүрүп атпайсыңарбы? Мен көрүп атпаймынбы. Кандайсыз? Мону тартчы. Эмне, бул мусордун үстүндө турду, эжеке. Ай, эже качып кетти эжекебиз. Достор, азыр силерге көрсөтүп коеюн. Бул деген ушул жерде турду да, мунун үстүндө. Ушуну алып туруп, бул жака коюп койду азырчы. Андан кийин мына бул тамак ашты бул жактан кезип атат, мусорду тартып коюп алып барып берет. Здрасте, как у вас дела? Алматинка көчөсүндө жайгашкан G2 деген кафени өзүңүздөргө көрсөттүк. СУМ соода борборуна келдик. Не сахар берүүчү жанагындай частный. Мынакей, достор, бул ЦУМдун ичиндеги, үстүндөгү фудкортту сиздерге көрсөттүк. Кой, туугандар, биз деген чипсы чыгарган жерге келдик. Өзүңүздөр билгендегидей, мондай чипсылардын бүт баары тең ар бир магазиндерде бар. Ээлеринин айтуусу боюнча, бияк бир жыл мурун күйүп кетиптир. Эми эле производствосун азыр иштетип, анан рынокко чыккан атышыптыр. Ассалому алейкум, туугандар. Биз бул Кудай берген базарына келдик. Немеси да алчы, водительдин өзүнүн немеси. Кийин жана бирдемесин сындырып алды, анын запчастын өзүбүз эметип берип койдук. Эмне кармап атасыз? Ал колду. Байке. Руки. Эме кылып атат. Тийбе. Тийбе камера. Тийбе дейм. Ал кол. Ал. Киремин. Мен эгерде мыйзамсыз нерсе кылсам, сот коер эле, качпа. Кудай берген деген жазуунун жанында турабыз. Туугандар, биз Ак Жар жаңы конушундабыз. Ак Жардагыларга боло берет деп эле минтип иштеткенге болбойт да. Жазашкан эмес турбайбы? Кир бул жерге. Санэпидемстанция келгиле, карагыла, ушул жерди оңдогула. Салам, достор. Биз Ош базардабыз. Хозяинсизби? Атым Чыныбек. Бул жактан неме сатып алыптыр? Оюнчукчу. Ал бирок чыгып калыптыр. 15 500 сом. Мен бир жерде 1000 сомго патинка алсам, бир жерде тополоң кыласың. Ал. Негизи керектөөчүлөрдүн укугун коргоо мыйзамы ушинтип иштеш керек, туугандар. Не сахар берүүсү Умар Даданов лаваш чыгарган жерге келдик. Бүгүн ушундай компаниялардын баары жабылып туруп, анан кайра ачылып, биз результатыбызды элдерге көрсөтүп атабыз. Туугандар, биз бүгүн детский садикке келдик. Договор не заключен. Частный детский сад, бияк бул жак. Начальство келди, азыр чалдым. Эже, бул жакты ачып койбойсузбу эшикти? Ушундай дагы бизнесмендерге, ушундай ишкерлерге, сатуучуларга менин кайрылуум: ушундай нерселерди кылбаңыздарчы, мындай керектөөчүлөрдүн укугун бузбаңыздар. Бизге ушул жаран кайрылды. Ал жакта бир 10 күндөй иштеп, андан кийин анан 10 күн иштегенден кийин акчаңызды бербей атат. Гантнам деген ушундай ресторан экен. Туугандар, ушул жаңы элеккидей Адилет сыяктуу жарандар бизге абдан көп кайрылып жатышат. Администратор барбы? Не сахар берүүчү Умар Дадан. Негизи уборщицалар барбы? Туугандар, Жал кичи районундагы Дойм кебаб деген кафени өзүңүздөргө көрсөттүк. Бул жактын ээлеринен сурадык, кайсыл жакта жасалат экенин. Айтайын десем деле сөз жок. Бул баягы эле сөздөр, качанга чейин ушинтип жүрө беребиз. Негизи эле ушундай нерселер болсо, бизге видеого тартып жиберип тургула. Андан кийин биздин ушул көзөмөлдөөчү органдарыбыз иштешсе, жакшы болмок. Достор, эгерде сиздер умрага барууну эңсеп жатсаңыз, Нур Travel компаниясын сунуштап кетмекчимин. Эмнеге дегенде, Стамбулга жана Дубайга дагы барууга мүмкүнчүлүк бар экен. Ушул жердеги турган номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Достор, азыр ушул жердин кафесине кирип көрөлү. Ремонт кылып атасыздар. Не сахар бериши? Умар Даданов просроченный товарлар сатып атат дейт го. Бирөөнү эле алып көрсөтпөй, алып көрсөтүп, ыргыта берип, ыргыта берип. Мен сумкамды берип койгула, кетип калайын десем, булардын талабы ошо тарткан видеону өчүр деген. Булардын да сертификат соответствиеси болуш керек. Мектептин жанында бияктан кичинекей балдар келип сатып алат. Бирөө отравление болсо, сиз жоопкерчилик алып каласыз. Мен бир эле кефирдин айынан ушунча нерсе болуп кетет. Достор, биз азыр Ош шаарындабыз. Сан нормаларды сактап эле иштеп калып болду. Маркировка обязательно каралаш керек өтөсү. Работниктердин ушундай шала кылган айынан целый ресторандын авторитети улап калат да. Болоруңар да ачык экен, жакшылап тазалап, жууп. Ооба, аныңар жакшы. Эртең менен келип туруп, балдап өткүзүп. Нет, мы сейчас здесь новый каркас будет. Алтын ресторанда болдук, Ош шаарында, вокзалдын жанындагы Аларча деген кафеде. Ушул Аларча деген кафеден келип тамактанып кетебиз, келип карап берип коюңуздарчы деп айтышкан. Сахар берүүчү Умар Даданов. Биз Герои деген нан чыгарган жерге келдик, достор. Көрүп турбайсыңбы ким экенин? Кимсиз? Ким экенин көрүп турбайсыңбы? Көргөн жокмун мен, кимсиз сиз? Ассаламу алейкум, достор, биз азыр Беловодскийдебиз. Сахиба деген ушул жерде неме бар экен? Здрасте, как у вас дела? Проект «Не сахар», меня зовут Умар Даданов. Да как еще? С мухами. Мы убираем, новых ставим. Таракандар жокпу? Жок. Это кумурскабы? Кумурска, просто биз эртең менен Жака кафе жетпей калбайбы, жеке? Достор, азыр сиздерге Беловодскийдеги Сахиба деген кафенин ичин көрсөттүк. Баягыдай эле өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Бул жак оңолобуз деп бизге убада беришти. Ассаламу алейкум, достор, биз бүгүн Адал тамак цехине келдик. День ты на работе находишься, ты забрала детей, заказала продукцию, можно заказать у нас через цех. У нас есть фирменные точки. Өзүңүздөргө көрсөттүк, Адал тамактын цехи кандай акыбалда, кандай шартта биздин элибизге жасап берип сатып жаткандарын. Достор, биз Жалал-Абад областындабыз. Не сахар берүүчү Умар Даданов. Сиз эмне, шеф-поварсызбы? Кирпич ар жагында бул кирлер, ушунун баарын таптаза болуп жалтырап туруш керек да негизи. Ошолорду айтып атам. Көрдүңүзбү? Жанатта деген кафени өзүңүздөргө көрсөттүк. Манты номер 1 деген жер. Бул жерде мына манты номер 1 деген жерди өзүңүздөргө көрсөттүк. Баягыдай эле, достор, өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Сахар берүүчү Умар Даданов. Сиз болупсуз мурун, э? Срогу жок. Бул биз тарткан цех. Экинчи жолу биз барып тартып атабыз. Өзүңүздөр да билгендегидей, биз барып кайра результатыбызды көрсөтөбүз. Сахар берүүчү Умар Даданов. Частный үйдүн ичинде ашкананын кебетесин карап коюңуздар. Кичинекей балдар алып чыгып туруп эле ошол тамак аштарды жейт. Урматтуу көрүүчү, эгерде сиздердин автоунааңыздар бузулуп жаткан болсо, Автомен тиркемесин сунуштап кетмекчимин. Ал жерден мыкты адистерди тапсаңыздар болот жана анын иштерин дагы көрө аласыздар. Жана ошондой эле үйүңүздөрдө ширетүүчүнү издеп жатсаңыз, мыкты ширетүүчүлөр Ширетмен тиркемесинен тапсаңыздар болот. Туугандар, бул жакта Кожомкул деген кафе бар экен. Жанагыдай эле ушул жолдон өтүп бараткан элдер, көпчүлүк элдер ушул жака токтоп тамактанышат. Өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер, туугандар. Биз бир гана буларга туура жолду көрсөтүп, таза иштегиле, адал иштегиле. Туугандар, биз азыр Баткен областынын Кызыл Кыя шаарында. Биздин суранганыбыз бир гана тазалык болуп. Орун бар, ушундан чыгып атат. Канчадан кичинекей балдар жатат. Мыналардын баары жок болуш керек. Ушул жерге Баткен областынан келип, ушул жерден алчуларын алып, анан ашканаларга кирип кете турган жер. Туугандар, биз азыр Максат деген кафедебиз. Бул жердеги отуруп тамак жеп аткан элдердин ден соолугуна ким жооп берет? Ошону Жалал Абаддын санэпидемстанциясы карап иштесеңер жакшы болмок. Манты №1 деген жерди өзүңүздөргө көрсөттүк. Баягыдай эле, достор, өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Достор, азыр биз Арча Бешик конушундабыз. Бир-эки көчөнү эле чыгарган. Ошентип видеону таратты да болду, мэрия келди. Удостоверениеңизди көрсөтүп коюңуз. А мына удостоверение. Эмне чуркатып жүрөсүңөр? Мына болду. Мен билбейм. Аты жөнүңүздү айтыңыз. Кайрылар сөзүм биздин мэрияга, биздин водоканалга, ушул чоңдорго, ушул ушунча элдин баары азыр кыйналып атат да. Суу жок, үйүндө суу жок. Чоң-чоң апалар канча деген бир ай болуп калды дейт, 10 күн болуп калды дейт, 20 күн болуп калды дейт. Тетиндей алыстан ташып келатышат да. Ошого ким жоопкерчилик алат? Саламатсызбы. Туугандар, биз азыр Ноокат шаарындабыз. Бул жерлерди, ылдый жактарын да коюп турсуңар, э? Ооба. Булар жок болчу, э? Жок болчу. Кандай өзгөрүүлөр болду, ошону көрсөтүп коеюн деген. Биздин плашкаларыбызды бүт баарын, материалдын баарын алып, элге жасап берип атышат. Эл нитрону ичип, менин бир тууганым 7 күн комада жатты. Өзүнө келе элек, көзү көрбөйт. Исакын берүүсү Умар Даданов. Эч кандай санитарлык нормалар азыр сакталбайт. Биякта ким администратор? Жалаң кичинекей балдар иштейт экен. Бул жабылат бир күнү. Ар жагынан караганда эл батпайт негизичи. Акча таап атасыңар, тыйын таап атасыңар, анан ошого ылайык санитарлык нормаларды колдонуп койсоңор да жакшы болот да. Жакшы иштеп атасыңар, бирок тазалык жок. Туугандар, биз Ысык-Көлдү көздөй бараткандагы элдин баары жакшы көргөн ушул жерге көп кирген апамдын каттамасы деп айтып коюшат элде. Баягыдай эле, туугандар, өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Таракандардан неметпейсизби, жиркенбейсизби? Достор, Саякбай Каралаевадагы 17/2 деген адрестеги Нани деген кафени, «Грузинская кухня» деп жазылып турат, ошол жерге келип, сиздердин өзүңүздөргө көрсөттүк. Буга чейин айтчу элем, өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер деп, бирок менин оюмча, менин жеке оюм боюнча, бул кафени тетиги кухнясын жаап, ремонт кылып туруп, андан кийин иштеш керек. Биз жана аэропорт жака баратканда убойный цехке келдик. Кирбейт да, өздөрү билет да. Азыр бул жактан союлган малдардын баары тең ошондо Ош базарга барат э? Ош базар, Аламүдүн базары кетет. Монун баары кетет ошол эмеге. А биздин базарда тургандар кайсылар? Не сахар долбоору Ош шаарындабыз. Отсутствует да? Кафесинин. Алачы, достор. Таза ичи чыга турган жери да бул. Колго койгон болбойт. Караңызчы, эжеке, кармагым келбейт. Карагылачы муну. Бүт кафеники ушундай ачык экен, эжеке. Кафе деген красный зона болсун деп айтам. Береке кафесин өзүңүздөргө көрсөттүк. Өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Кандай сен? Не сахар берүүчү Умар Даданов. Таракандардын үйү болуп калган да бул жерчи, аябай көп. Анан ушунун арасында эле сиздерге азыр ушул жактагы лаваштарды жасап берип атат да мына. Ассаламу алейкум, достор, кандайсыздар? Азыр бүгүнкү берүү кичине башкачараак болмокчу. Эмнеге дегенде, өзүңүздөр билгендегидей, Кант шаарында тирүүлөө эшекти жаткырып алып, терисин сыйрып аткан видео социалдык тармактардын баарына тарап кетти. Да, они здесь работают, но они снимают квартиру рядом, дом, частный дом, который они резали, это не здесь, дом, частный дом. Да. Вот. Но я столько я знаю, только как ребята знают, я видел и все. Извините за ошибку, за дело, то ребята нас творили. Бүгүнкү берүүбүздө биз Бишкек шаарынын санэпидем станциясына келдик. Саламатсыздарбы, эжеке? Санэпидем станцияда иштейсиздерби? Иә, эже. Биякта иштейсизби? Просто бир ооз айтып. Я же вам сказала, что бизге кылган отношенияларын көрүп атасыздар. Вы что делаете, а? Я сиз кимсиз? Чыгып алып, өзүлөрүнүн СБсында эч кандай удостоверение, эч кандай бир бейджиги да жок. Мунун сыртында эч жеринде эч нерсе жок. Публичный оферта деген нерсе бар, мунун сыртында жазылып туруш керек болчу. Ассаламу алейкум, достор, биз бүгүн Саммерден деген тойканага келдик. Алыңыз, баке. Болбойт биякта. Биякта деген кухня деп коюп да. Балдар ушул жерден бизге жалып түштү да. Достор, биз деген Кумуш кичи районундагы Саммерден ресторанын сиздерге көрсөттүк. Ар жагында шашлычный да бар экен, биякта бильярд да бар экен, анан чайканасы да бар экен. Достор, биз бүгүн Алтын Арашан ресторанына келдик. Спасибо. Умар Даданов, проектный сахар. Уборка классно? А эмне бетиңди алдылар эмес? Таракандар жокпу? 10 сантиметр өйдө турат бүт баары. Жердин баарын жууп келип туруп, анан жакка алып калган. Ушул жерди унутуп кетишкен. Тазалап ушул жерди. А так в целом у вас хорошо, нормально. Рахмат, эже. Туугандар, биз бүгүн Алтын Арашан тойкана ресторандайбыз. Ошондо болдук. Ичиндеги акыбалын сиздерге көрсөттүк. Анан өзүңүздөр деле билгендегидей, көп тойлор болуп жатат бизде. Анан ушул 7 апрель көчөсүндө ушу менен өйдө чыкканда аябай көп тойканалар бар. Сиздерге кухнясынын акыбалдарын көрсөтөлү деп чечтик. Өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер.